Баарыңызга салам, саламаттар болсун. Алла Таала эки дүйнө бактылуу болуш, дүйнө кылганда дин жөнүндө жашасак, динде туура жолдо жашайбыз. Бизде мына алты сыпат түзүп берген аалымдарыбыз. Ушул алты сыпатты өзүбүздүн жашообузга алып келсек, кан жеңил болот экен да. Биринчиси: ла илаха иллаллах Мухаммад расулуллах. Ла илаха иллаллах, Аллахтан башка сыйынууга тактуу зат жок. Аллах таалык деген касиетти алып келебиз. Биздин малыбыздан, багыбыздан болбойт, машинабыздан. Бар жок Алладан болот. Ошол дыхан сөзүн жүрөккө алып келсек, жүрөк тынч алат. Мухаммад расулуллах, Алланын элчиси. Бул өмүрүн ушул кемеге чакырган, ушул динге чакырган, өмүрүн арыган ушул кулу Алланын. Биз ушул Мухаммад пайгамбарыбыз көрсөттү. Бизге ла илаха Мухаммад расулуллах дегенден кийин бизге намаз парз. Алланын өкүмү бул. Бизге пайгамбарыбыз көрсөтүп кетти, кандай кылып окуш керек, кандай кылыш керек. Бул намазды туура окуш үчүн бизге илим керек. Илим бизге парз. Бешиктен кабырга чейин илим керек. Илим алышыбыз керек. Биз тилим катып калды дебешибиз керек. Аракет кылсак берет. Ким илим издеди, ошол бешти издеп атат. Ошон үчүн бешти издегенге аракет кылайлы, туугандар. Илим эч убакта жашка карабайт экен. 90го кирген чалдар дебатка чыгып, ушул илим издеп жүрүшөт. Биз дагы көн эле өмүрүбүз жаш, пока кыса болот. Ушун илим издеңиздер, туугандар. Икро Муслим баняда жатканда, башка жерде зикир кылыш керек экен да. Мына 92-жылы билесиздер, бардык. Ошондо жер көчкү сайга түшпөй өтүп басып калган да айылдычы, жер көчкү. Жер. Ошондо бир кемпирди дөңдүк көчкө ошого шамал менен чыгарып коюптур Алла Таала.